бай адам жана анын малайы италия жомогу бир бай адам кыштын күнү өзүнүн малайын ээрчитип шаардан үйүнө кайтып келе жатты бай болгонунан улам башқаларды өзүнө теңебей төшүн кере малайынын алдында баратат малайы болсо бутуна чарық, үстүнө жамакчы чапан кийип артта бул экөө эки башка адамдары сыяктуу бай малай менен сүйлөшчү эмес керек учурда гана ага буйруктарды берип койчу кеч кирип суук түшүп калган кез эле экөө тең ойлуу келатканда токойдон бир аюу чыгат бай эмне болуп кеткенин түшүнө электе аюунун чеңгелинде калат аюу байды мыкчыган боюнча күркүрөп оңго солго баса баштайт бай болсо жан соогалап малайынан жардам сурайт малайы колундагы балта менен аюуну койгулап кирет бирок аюунун терисинен чапан кийген байды аюунун кое бергиси жоқ. малай байынын бошонуп чыгышы үчүн болгон аракетин кылат ал турсун өзүнө кол салса да қайлелі. эле ал айыны балта менен бир урайын деп ыңгайын келтире албайт балта байдың башына тийип кетпесин деп Оң тойы келіп қалғанда айыны башка бир коюп жан соогалаган байды куткарып алат бай кутулганы менен анын чапаны айынын чеңгелинен жана балтадан жыртылып калган эле бай малайына ачууланып «Ақмақ, эч бир қынтықсыз кынтыксыз кыла деп акшыя қарайды. малай о байым емнемден жаздым деп сурайт ағы менден сұрап коет карачы чапанымды абалын мунун баасын төлейсің. малай болсо байдың бұл түркөйлүгүнө бір чети таң қалса, бір чети ачуусу келет екі андан ары жолын ұлашат, ошондон кейін малай байына жардам жоқ бұ, белгісіз.